Урматтуу Садыр Нуркожоевич, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, сиздерге ушул видео обращение менен кайрылбасак үнүбүз такыр жетпей калды. Ушу мэрияга 4 айдан бери кире албайбыз. 1 жылдан бери кайрылбаган жерибиз калган жок. Биздин ушул кайрылуубуздун себеби ушул свалкада 100дөн ашык киши Гүлмира деген эжеге товар тапшырчубуз. Ушу товарды да биз ушу кыйынчылык менен тапшырып атабыз. Заборлордон ыргытып да алып чыгып атабыз, мото менен ташып да чыгып атабыз. Мына кышы менен мото менен ташып чыктык. Заборлордон ыргытып чыктык. 1 жылдан бери ушундай болуп атат. Эми азыр могу жаан чачынга ылайыктуу биз мото менен да кире албай калдык. Машинабызды болсо таразадан киргизбейт. 1 жылдан бери биздин машина таразадан кирбейт. Аны могу жакта жашап аткан, прием кылып аткан, сырттагы жашап аткан элдин баары билет, алтын касыптын баары билет. Ар кайсы жерден токойдун ичинен бери барып товарларыбызды өткөзүп келип атабыз. Почти 1 километр свалкадан нары карай чыгарып өткөзүп келип атабыз. Эми мына 2 күндөн бери биз мотобуз да жок, товарыбыз да чыкпай калды. Азыр мына товарыбыз үйүлүп жатат. Могул жерде 80 кишинин баары тең. Квартирада жашагандар, жетим жесирлер, инвалидтер, мать-одиночкалар, студенттер да бар. Şu акчабыз жок, мына товарларыбыз өтпөй турат. Биз эч жака алып чыгып сата албай жатабыз. Машинабызды киргизбей жатат. Бизден башка фирмалар кирип эле алып чыгып кетип атышат, таразадан жакшынакай эле кирип алып атышат. Биздикин ушу 1 жылдан бери кармап эле киргизбей жатат. 1 жылдан бери күндүн ысыгында 40 градус ысыкта чаң болуп, заборлордон секиртип алып чыгып жүрдүк. Эми кышында дагы суулукта мото менен, 2 мото менен ташып алып чыгып атканбыз. Азыр эми ылай болуп, мотобуз жарабай калды. Мына 3 күндөн бери акчабыз жок, ушу свалкада жүрөбүз. Биздин товарыбызды алып аткан эжени да киргизбей калышты. Бизге жардам бериңиздер. Сиздерге ушу кайрылганыбыз видео обращение менен кайрылып атабыз. Себеби биз деген мэрияга бардык. Жазган каттарыбыз мэрге такыр жетпейт. Орто жолдон ошо мэрдин ичинен эле бирөө жеткизбей жатат. Ал ким экендин фамилиясын айтпай эле коелук. Көп жерлерге 1 жылдан бери кайрылып келатабыз. Бир да мындай сотко да кайрылдык, городской сотко, городской прокуратурага чейин арыздарды жазганбыз, бирөөнөн да жооп болгон жок. Президентке да кайрылганбыз. Ортодон эле ушул жазган арыздарыбызга эч кандай жооп келбейт. Эмнегедир ушул арыздарыбыз ошо биз жазган жерлерге жетпей жатат. Бизге жардам бериңиздер. Мына журналисттер деле келип мына тартып кетип атат. Биздин көйгөйлөрүбүздү көрүп кетип атышат ошо журналисттер делечи. Ошондо деле бизге жардам жок болуп атат. Кайла жок, мына момча киши, ушунча киши сизге кайрылып жатабыз. Жардам бериңиздер. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, ушул көйгөйүбүздү чечип бериңиздер. Бизге жардам бериңиздер. Ушунча элдин атынан сизден суранабыз.